Aşar, can dünyanın darısı, bergen geneşlerden barısı. Aşar berüsü, meni tüvü jok terem oydan arıldıp, dosum qatarı geneş beret. Usunundan jazba, Aşar. Kutmandu geçinizdir menen, bizden ardaktuu kaармандарыбыз кайрадан адаттагыдай эле бейшемби күндөрү үй-бүлөлүк окей радиосуна чыга турган Ашар уктуруусу сиздер менен. Студияда биз психологтор мен Сейил Калдыбаева жана кесиптешим Узара Мамытова буюрса алдыда бир саат бою сиздердин кызматыңыздарда болобуз. Кутман кеч баарыңарга. Чынында эле дайым айтып келебиз, бул күтүлө турган эфир десек болот, бирок кээ бир учурда кадимкидей ушул убакыт кандай өткөнүн түшүнбөй да калабыз. Мына айдын аягы, бүгүн 30-июнь, жайдын биринчи айынын акыркы күнү. Сиздерге кандай убакыт канчалык бат өтүп атат, бирок биз дайым айтып келебиз, убактыбыз жетишпей калып атат деп, жашаганга убакыт аз калган сыйта. Баарыңыздарга чоң салам, салкын салам, ысык салам десем ысык да койот, ырыстыбенби, салкын салам. Ооба, сүйгө толгон ар бирөөңүздөрдү салкын тырмакчанын ичиндеги салкын, ооба, тырмакчанын ичинде ушундай жайдын ысыгында ар бир угарманыбызга бүгүн бизди азыр ушул секундадан баштап угуп аткан угармандарыбызга жана буюрса алдыда дагы ушул ОК радиосун угайынчы деп унаада кетип баратабы, үйдөбү, тыштабы, жумуштабы, кайсы жерде болсоңуз дагы бизди уга турган угармандарга чоң-чоң салам жолдойбуз. Буюрса бүгүн бир саат бою сиздердин кызматыңыздарда мен Узара жана Сейил кесиптешим, биз бүгүн дагы бир эфирди сиздер менен бир саат бою өткөрөбүз деп үмүттөнөбүз. Ар дайым жөн эле бизге салам, кандайсыңар деген сөзгө дагы ыраазы болуп кетебиз. Балким бүгүн дагы жигердүү катышып кетесиздер, балким сурооңуздар болсо суроо узатасыңар, оюңарды бөлүшүп кетесиңер. Кыскасы, биз эфир бүткөндө ар дайым Сейил экөөбүз бир статистиканы да карап чыгабыз, канча угарман бизге смс жиберди, канча телефон чалуулар болду. Бул эмнени билдирет? Сиздердин ошо жигердүү катышканыңарды билдирет жана биздин ОК радиону, ошо Ашар уктуруусун, бизди ошо түз эфирди ким канча адам угуп аткан бизге абдан маанилүү. Эмне дегенде, биз дагы аябай аракет кылабыз сиздердин көңүл буруп ушул ОК радиосун, башка радио эмес, ОК радиосун, үй бүлөлүк радиону угуп атканыңыздар биз үчүн абдан мындай кубандыра турган факт. Эмне дегенде, бул дагы демек бир мындай жооп кайтаруу катары кабыл алабыз. Аябай узун учураштым окшойт, Сейил. Эчтеке эмес, бүгүн кириш сөз. Радио угармандары сагынып калган окшойсуң. Ооба. Бүгүн биздин акыркы жумабыз, айдын акыркы жумасы деп айтпадыбыз эжебизе, анан демек бизде адаттагыдай эле бүгүнкү эфирибиз суроолорго жооп берүү менен чектелебиз. Эч кандай теманы ачпайбыз, психологиялык разбор иликтөө кылбайбыз. Темаларга жооп беребиз, темаларга дебедимби, суроолорго жооп беребиз. Эгер сизде суроо болсо, же болбосо жөн эле өзүңүздүн бир тажрыйбаңыз менен бөлүшкүңүз келсе, же каалоо тилегиңиз болсо деле жазсаңыз болот. 91-19-19 сандарына чалсаңыз болот, же болбосо 0705-53-16-64 сандарына WhatsApp кызматын колдонуп ал жака суроо жиберсеңиз болот дегендей. Же Facebook баракчасында түз эфирдебиз, ал жака да чыгыңыз, биз кубанычта болобуз суроолорго, болушунча жооп бергенге аракет кылабыз бардык суроолорго. Анда көпкө күттүрбөй биринчи суроону окуп бере берейин. Негизи бизге суроолор аябай көп келип турат,
психолог болгондон кийин каяка барбай эле эмне берилет бизге? Суроо. Дароо эле бир суроо беришет, анан дароо эле ошол жактан бир даяр рецепт бере калышыбызды да каалашат да. Ошондуктан биз дайыма суроолорду жаныбызга алып жүрөбүз. Эми так. Саламатсызбы? Сейиле же дейт. Суроо. 3.5 жаштагы кызым мисалы сейилдеп чыккан болсок, мороженое каалады, мен алып бердим. Үйгө кайтканда дагы каалады, мен отказ ала дейт, орусча жазыптыр. Анан ыйлап баштайт, истерика кылып, мен көзүнө карап жок болбойт деп басып кетип калам. Ошондо мен туура эмес мамиле кылып жатамбы? Көңүл бурбай коюп дейт. Бала тарбиялоо боюнча эксперт бар менин жанымда. 3.5 жаш, бизге ушундай көбүрөөк мындай тери кандай десем, маалыматты ушул суроого тиешелүү кененирээк маалымат бергенде абдан жакшы бизге жардам берет, анткени баягы үстүртөн жооп бербей, конкреттүү түрдө жооп бергенде жакшы көрөбүз. Ошон үчүн сиздерге да жакшыраак жардам болсун деген ой менен э 3.5 жашта кыз, дароо эле 3.5 жаш дегенде 3.5 4 жаш дегенде биз эмнени элестетебиз? Эмнени эстешибиз мүмкүн? Бул кризис учуру баланын, э көп эле балдар мындан өтөт, жалпысынан бардык балдар мындан өтөт десек болот. Болгону кээ бир балдардыкы өтө билинбей, аябай деле билинбейт, кээ бир балдардыкы өтө эле кескин түрдө өзгөрдү. Бул баланын жүрүм туруму, бул балам деген жакшынакай эле тынч эле, жакшынакай эле кызым бар эле, бирок азыр эмне болуп атканын өзүм түшүнбөйм деген көп суроолор жаралат ата энеде. Эмне болду? Өзүм да түшүнбөй жатам, урушам, айтам, кыйкырам, жөн да тынч сүйлөшөм, болбой эле ушундай болуп атат, эмне кылам дегенде бул куракты таануу керек э. Дароо эле бул биринчи баланын кризиси. Биринчи эле ушул орусча возрастной кризис, детский возрастной кризис 3.5-4 жашта негативизм деп коет. Негативизм баардык эле балага мындай тескерисинче айта баштайт, тескерисинче мындай реакция жолдойт. Эмне деген болот дегени болбойт, алба дегенде алат, акырын дегенде катураак, катуу десе үнүн чыгарбай коет, кыскасы тетиринен кылат. Тетиринен кылат. Анан ата эне бул учурда муну билбеген ата эне, жууга элек же түшүнбөгөн ата эне анда эмне кылат? Урушуп баштайт, бушаман болот, ого этер балага мындай бир ачылантып ого этер баланы ушул абалдан чыгарып кетүү эмес, тескерисинче ушул абалга мындай дагы көбүрөөк өрчүткөнгө аракет, мындай өрчүткөнгө аракет кылбаса да өрчүтүп коет да. Демек муну биз түшүнүшүбүз керек. Дүкөнгө барганда бала баратканда же барганда же баратканда бир бал муздак, кайра келатканда кайра бал муздак дегенде баланы ошол эле жерден эле эмес, үйдөн дагы сөзсүз түрдө балага түшүндүрүп айтып туруу керек да. Кызым, бир эле мисалы макул болсоңор ошол бал муздакты алып бергенге бир эле бал муздак болот. Сен эки бал муздак сурабайсың деп, анткени сизде уже тажрыйба бар да, баланы тааныйсыз. Ал сөзсүз өткөн жактан баардыгынан баардык жерде бал муздак сурайт. Дүкөнгө таттуунун жанынан өтсөңөр таттууну сурайт, анткени бул бала кадимкидей эле каалайт. Бирок ошол жерде биз көйнөктүн жанынан өтүп баратып дагы бир көйнөк алгыбыз келип кеткендей болот да, айымдар үйдө көйнөгүбүз турса деле. Ошондо сөз сала кетишим керек. Бирок биз эми өзүбүздү кандай бир деңгээлде контролдойбуз да, көйнөгүм бар, кечке эле ала бербе деп. Демек бала бул болбойт дегенди бала түшүнбөйт, анда мындай аппетит дагы эмес, болгону каалоо, анткени мээси, баланын мээси эстеп калат да кадимкидей эле, бул таттуу бал муздак, муздак муну жесең таттуу, тим эле шекер кошуп койгондой, ошон үчүн бала муну каалап атат. Сиздер үйдө эле, үйдөн чыга электе эле ушул тарбияны бере берсеңер болот э. Кызым, бирдей эле алып берем, келишим түзүп алыш керек экен. Келишим сурабайсың, эгерде сурасаң анда мен биринчисинде алып бербейм сага деп. Тарбияда сүйүү жана
тартипти колдонсок, тартипке салуу, бирок ошол эле учурда сүйүү менен тартипке салуу. Жулкулдатып, урушуп, чаап жана башка кереги жок. Ошол эле дүкөндөн чыгып, тынч өкөңөр бир жерге туруп, 3,5 жашта кичинекей баланын бою дагы кенедей, ошол мындай апа отуруп алып, тизелеп алып, көзү менен баланын көзүнө бир деңгээлде сүйлөшүп, анан ошол нерсени эскертсе болот да. Анан дагы деле бала бул эмоцияда, ал унутуп калат, кайра эле сурайт, балалык жан кайра колдонот, анан кайрадан биз эскерте беребиз. Ошонтип эскерткен сайын бала акырындан угай баштайт. Акыры мындай эки айтканды укпайт, үчүнчү жолу угат дегендей. Кайсы жерде болбосоңор дагы ушуну үйрөтүп алсаңар балага, ыйлагандан коркпогула, бала ыйлагандан эч нерсе болбойт, тынч мындай ошол эле дүкөндөн тартынат э көп учурда сел. И балам кыйкырбасын, илемне дейт деппи? Ооба, башкалар карап калбасын деп анан уялып мен ошо ызычуу болсо экен деп эки мороженое, эки балмак. Анткени анан бала ошого көнөчөт, а элдин көзүнчө требовать этсин, талап кылсам алып бере салат экен. Эл жок жерде алып бербейт экен деп тарубанын эмесин, кыныгын ала калат дагы. Анан магазин дүкөнгө келген сайын ошол поведенияны, жүрүм турумду кайталайт дегендей. Ошон үчүн элдин акциясынан корпоңуздар, баланы туура тарбиялаганга аракет кылыңыздар. Ошол эле дүкөн ичинде сүйлөшсөңөр болот, такыр болбосо тышка чыгарып алып, тыштан сүйлөшүп, эскертип кайра киргиле дүкөнгө. Ушинтип бала акырындык менен көнөт, э? Баланы баарына көндүрсө болот. Анан балекет жегир, мороженое жебей, эмне жеп кал деген сөздөрдү айтпайбыз, э? Ачуубуз менен, эмоциябыз менен. Өзүмдөн дагы бир суроо келиптир. Өзүмдөн бир нерсени байкадым, перфекционист окшойм дейт. Бүгүн эч нерсе кылбайм, үч ачылса чачылсын, кирлер жуулбаса койсун дегеле быттан эс алам дейм дагы, отуруп алам. Бирок мээмде тынчтык болбойт. Кайра эле туруп алып ишимди кылам. Кантип мени эс алдырыш керек деген суроо экен. Перфекционисттик жөнүндө менчи сизде жакшы тажрыйба бар. Бирдей эле көп эле адамдар менен иштеп келатпайбызбы? Сен дагы муну кандай чыгуу жолун сунуш кылып келесиң, мага да белгилүү. Негизи бардыгын мындай перфект деген сөз бул эң жакшы кынтыксыз жеткилең десек болот э. Бардыгын ушундай кынтыксыз жана идеалдуу түрдө аткарышым керек дегенди көздөйбүз дагы. Анан бул бир эле күндө жаралбайт. Сиз өзүңүздүн үй бүлөңүздү чоңоюп атканда ушундай идеалдуу түрдө бардыгын жеткилең аткарганга сиздерди уул адамдар үйрөткөн. Көп учурда балким мугалимге чейин үй бүлөңүздү апаңыз ушул баарын убагында жасап кой, таптаза болсун, кенедей дагы биякта чаң жатпасын деп анан сиз ошого көнүп калгансыз дагы. Анан бүгүнкү күндө жасабай койсоз кадимкидей кыйналасыз да, өзүңүздү күнөөлүү сезишиңиз мүмкүн, мындай нааразы болушуңуз мүмкүн, эмнеге кылбай атам, кылып эле жүргөн, демек мен киммин, мен жалкоомунбу, же мындай бир жүрүм турум э, бир поведение көнүп алган кийин жаңы башкача поведение, башкача ой жүгүртүү же башкача мындай жүрүм турум сиз үчүн жаңы сыяктуу, ошого көнө албай атканыңыз да, кабыл албай атканыңыз. Бирок муну кандай кылса болот? Биз бир методду колдонуп келебиз. Бир ыкма бул, караңызчы, идеалдуу нерсе жок. Идеалдуу деңгээлде биз эч качан жийне албайбыз. Канча аракет кылсак дагы баары бир жерде бир чаң калат э. Сел бир бурчта, бир полкада кенедей көрүнбөгөн чаң калышы мүмкүн, көзгө көрүнбөйт. Анан эгерде биз орусча замер деп коет эмеспи, санэпидстанциядан бир адистерди чакырып жана чаң тапкан, чаңдын дозасын көрсөткөн приборду ала келгиле, анан ошо менен үйүмдүн ичин карап чыккыла дегенде сөзсүз бир жерден баары бир канча процент чыгат э, бир канча пайыз чаң чыгат. Муңар өтө күйүңөр аябай таза көрүнүп атат, бирок баары бар деп тең. Себеп эмнеге, максат эмнеге? Биз идеалдуу баарын аткарышыбыз керек э. Болгон күчүбүздү быт деп атпайбы? Ошонун баарына күчүңүздү кетире берип, үйдөн тышкары эмне бар дагы? Сөзсүз үй бүлөдө балдар бар, жолдошу бар, балдар бар, айымдардыкы уул адамдар бар дегендей. Ошон үчүн мен сунуш кыла турган ыкма бул: карап көрүңүз, идеалдуу жок, анан такыр эле
эчтеке кылбай койгон, эч нерсеге көңүл бурбай койгон адам дагы бул башка чет, э? Другая крайность. Демек, сиз эмнени тандасаз болот, карап көрүңүзчү. Ошол идеалдуу менен эч нерсе кылбаган аялдар, аялдын ортосунда кандай аял болот дегендей, бул аял балансты кармаган аял болот, э? Өттү баарын ушинтип кечкеле тазалап, күндө бир канча жолу тазалап эле. Мындай айымдар, мындай негизи апалар балдарды ойнотконго дагы жол бербейт да, ойногонго, э? Жинанды койгула, чачпаганды деп, э? Кийимиңди булгабай тур. Анан албетте бирөө келсе, үйлөрүм чачык болсо, эмне болот деп. Демек өзүңүздү такыр таштап салууда эмес, анан такыр эле оомдай. Бардыгын таштап коюп, мен баарын ушундай деңгээлде аткарам эмес. Экөөнүн ортосунда баланс сактаганга аракет кылыңыз да. Жыйнай турган учур бар, жыйнасаңыз жакшы, бирок балдар жакшылап ойноп алсын, андан кийин чогуу жыйнап койсоңор болот. Эмнеге болбосун. Азыр алыңыз жок, кыйналып атсаңыз, ооруп калган болсоңуз, кечирээк андан кийин идиш жууп койсо болот дегендей. Негизи мага перфекционисттер консультацияга келип калганда, алардын сиз айткан бир чеги, чектен чыккан жери тем эле баары идеалдуу болуш керек деген нерсе менен жашашат да, андай болбой калса күнөөлүү сезим, э? Анан мынтип бул суроону сиз да бересиз, анан мен дагы жеке консультацияда мынтип сурап калам да. Бул жер үстүндө баарын идеалдуу жасаган адам баласы барбы деп сурасам, жок да дейт. Жок. Анан ким идеалдуу жасайт десем, анан бир эле Кудай да дейт. Анан сиз ошондо өзүңүздү кимге теңеп атасыз, ким болгуңуз келип атат десем, анан жылмаят же башын жерге салат же көзүнө жаш толуп кетет да. Анан бир эле Кудай идеалдуу. А биз болсо тилекке каршы баягы Адам ата апабыз күнөөлөп аткандан кийин андай жеткилеңдик бир эле бейиште болот деп айтып калам. Анан ошондуктан жер үстүндө ортобузду таап, сиз айткандай жашаганга аракет кылышыбыз керек. Идеалдуулукка эч качан жетпейбиз, анан бул акыры выгоранияга алып келет. Эмоционалдык түгөнүүгө, өнөкөткө айланган чарчоого, анан дистресс, анан акырындыктан субдепрессивдүү абал, анан даже керек болсо депрессияга да учуруп коет, э? Кечкиле өзүн күнөөлөп атып, идеалдуулукка жетпей атып, анан адам чарчайт да. Ошондуктан бул адатыңызды өз алдынча иштей албай атсаңыз, анда психологдор менен иштешсеңиз болот. Кийинки суроо. Менин бир суроом бар. Угармандар, силерден да суроо күтөбүз. Азыр WhatsAppты бир карап коеюнчу. Жаңы эле кошулдум дейт. Саламатсыздарбы, жаңы эле кошулдум. Бүгүн бул Окей радиосунда үй-бүлөлүк ашар уктуруусу жүрүп жатат. Психологдор кызматыңыздарда. Бүгүн суроо жооп радио баракчабыз орун алууда. Демек, сиз 0705-53-16-64 сандары аркылуу суроо берсеңиз болот WhatsAppка. Же түз эфирге чыгам, бакылда өзүм сүйлөйм десеңиз дагы, биздин линиябыз бош 91-19-19. Эгер үйдө телефонуңуз бар болсо чыксаңыз, биз керек болсо сизди мындай мини консультация деле кылып жиберебиз, э? Разбор. Эгер сизде баягы үйдөгү телефондон үйгө чалганда баягы единица бирдик кетпейт дебейт да. Бул дагы жакшы вариант. Мүмкүнчүлүгүңүз болсо эмнени сунуш кылат? Биринчиден тазаланбаш үчүн булганбаш керек деп ойлойм да. Эмне деген сөз бар эле, жана таштанды ыргытпаса булган эме шаар булганбайт дегендейби. Негизи эле биз Чыңгыз Айтматовдун сөзү эсиме келет. Мээге караганда ашказан акылдуураак деген, э? Себеби ашказан өзүнө жакпаган тамакты бүркүп салат дейт, же болбосо жебей коет дейт да. А биз болсо, а мээ болсо андай функциясы жок экен, баарын эле кабыл ала берет экен, баарын эле. А ошо мээге маалыматты кетирүү же кетирбей коюу бул биздин көзүбүз, э? Биздин кулак тапкерчилигибизде. Эмнени окуп атабыз, эмнени көрүп атабыз? Мисалы, ошо негативдүү окуяларды эмнеге көрөсүз дейм да. Макул эми, кээде көрбөсөк деле угуп калабыз да. Бирок угуп калганда биз дайыма мындай суроо беришибиз керек да. Мен бул ситуацияга кандай таасир эте алам? Мен бир нерсени өзгөртө аламбы? Эгер ооба, сен бул бияктан бир нерсени өзгөртө аласың, моундай кылышың керек, ошондо коомдо бул нерсе жакшыраак болот десе, анда
сөзсүз түрдө ошону кылыңыз. Мисалы, кээде мен ушул суроону бергенде, мага мындай ой келет да, бул ситуацияны мен таасир эте аламбы дегенде, ооба, таасир эте аласың, психолог катары, мисалы, Узар эже өкөңөр ушул жөнүндө эфир кылгыла деген жооп келсе, сөзсүз түрдө биз сүйлөштүрүп, актуалдуу бүгүнкү күндө көйгөй болуп аткан теманы эфирге алып чыгып, өзүбүздүн психолог катары, аял катары, эксперт катары, кээде жөн эле апа катары пикирибизди билдирип кетебиз да. Эгер таасир эте албасак, мен аны бир эле жаратуучунун колуна тапшырам. Анткени ал мен Кудай дайыма бизден дагы көп тынчсызданат, мындай кайдыгер карабайт дегеним да, эми тынчсызданат деген туура эмес болуп, кайдыгер карабайт жана анын контролунда да. Ошондуктан сиз эгер бир нерсени өзгөртө алсаңыз алга, өзгөртө албасаңыз Кудайга бериңиз дагы, аны кечке ойлонгондон илгерки адамдар айткандай өзүбүздүн боюбузга бир каршы кошо албайбыз дагы, алып дагы сала албайбыз дегендей деп эле айткым келип атат. Башка эң жакшысы өзүңүздү тазаланбай эле коргоңуз негативден. Бияка оюмду жакшы жака бурганды үйрөндүм. Таң калыштуусу, мээге маалымат көз кулак аркылуу кетет экен, жакшы маалымат көрүш керек экен дейт. Вот сонун бизди кошумчалап койдуй, үйрөндүм дейт да. Үйрөнгөн адамдар ушинтип коштоп, өзүңөрдүн тажрыйбаңарда бөлүштүрсөңөр абдан сонун мүмкүнчүлүк. Дагы бир мындай суроо келиптир. Өзүмдү баалоом өспөй жатат дейт. Балким все-таки сырткы келбетти өзгөртүү, арыктоо, жакшы кийинүү да керектир дейт. Кандай деп ойлойсуз? Бир жолу берейин э. Өзүмдү баалоом өспөй жатат. Балким все-таки сырткы келбетти өзгөртүү, арыктоо, жакшы кийинүү да керектир дейт. Бул да өзүңдүн бааңа таасир этеби деген суроо да. Келиңиздер, азыр бир музыкалык тыным алалы, анан бул суроого сөзсүз түрдө жооп беребиз. Сиз да суроо узатсаңыз болот, ардактуу каарманым. Биздин карамагыбызда 40 мүнөтүбүз бар кенен кесири, демек сиздин сурооңузга жооп бергенге сөзсүз түрдө убакыт жетет. Андыктан 91-19-19 сандарын терип түз байланышка чыксаңыз болот, же болбосо 0705-53-16-64 сандарына жазып жиберсеңиз болот WhatsApp-ка. Жолуксак кандай жакшы.
Окей радиосында сөз берметтери. Күндүн батканына кайгыруунун ордуна таң атканда эмне кылуу керек деген ойлон. Дейл Брекенридж Карнеги. Жан дүйнөнүн майыптыгы, дененин майыптыгынан дагы коркунучтуу. Я таштап кеткен патирде жашайм. Келини мен кордук көрдүм. Карыганда кайда барам? Жашагым келбей калды. Жакшы эле оокат кылайын дейм. Үйлөнөйүн десем акча жок. Мен карызмын. Иштейин десем жумуш жок. Замандаштарыбыздын көйгөйүн көтөргөн Ашар уктуруусунда чыгуу жолун бирге издейли. Ашар уктуруусу жаңырып жаткан учуру психологтор мен Сейил жана Озар эже сиздер менен бүгүн бизде суроолорго жооп радио баракчабыз орун алууда. Бул жака жазыптырсыздар кутман кеч кыздарым дептир. Кандайсыңар деп. Аябай сонун э кыздарым деген жашы улуу же билбейм кандай мааниде жазгансыз, бирок аябай жагымдуу болду да. Ишиңерге ийгилик, үй бүлөңөр менен аман болгула дептир батасын берип, анан мен эми кошулдум, теманы кайталап коесуздарбы, рахмат деген экен. Бүгүн биз суроолорго жооп берип атабыз. Бул айдын аягындагы эфирлерге атайын ушундай убакыт бөлгөнбүз, анткени суроолорго кээде убакыт жетпей калат, анан кенен кесири бир саатты алып туруп жооп берели деген чечим чыгарганбыз. Демек сиз дагы суроо берсеңиз болот, же биз окуп аткан суроолорго өзүңүздүн жообуңузду да жазсаңыз болот. 0705-53-16-64 сандары WhatsApp кызматыбыз. Түз байланышка да чыксаңыз болот. 91-19-19 анда тыныгууга ырга чейин бир суроону окудум эле, кайра кайталап коеюн. Өзүмдү баалоом өспөй жатат. Балким все-таки сырткы келбетти өзгөртүү, арыктоо, жакшы кийинүү да керектигир деген суроо экен. Сарыч, эмне дейсиз? Билесиздерби, эгерде биз ички өзүбүздүн жан дүйнөбүз менен иштешпесек, анда канча сырткы келбетибизди өзгөртсөк дагы, башка азыр түрлүү операция дагы кылынып атпайбы? Ооба, мурдун, көзүн, кулагын өзгөртүп, башкача ичин алдырып, жакында эле бир аял ичиндеги майын алдырыптыр да, анан ошондон инфекция кирип кетип каза болуп калды. Интернеттен окуп аябай деп калдым. Демек мындай мисалдар чынында эле көп. Тышкы келбетибизди өзгөртүп койсок эле, же башкача кымбат баалуу кийим кийип алсак эле, ички дүйнөбүз, өзүбүздүн баалуубузду билбесек, өзүбүздүн колубуздан эмне келерин түшүнбөсөк, өзүбүздү мындай бир терең деңгээлде тааныбасак, анда биз бул нерсе эч кандай жардам деле бербеши мүмкүн жана ордунда эле калган бир таштай болот да. Анткени карасаз керек болсо өрчүп да кетиши мүмкүн, мурунку абалдан дагы өрчүшү мүмкүн. Эмне дегенде, ички дүйнөдө, ички сиздин жан дүйнөңүздө эч нерсе өзгөргөн жок. Ошон үчүн кийим жөнүндө айта турган болсок, анда кийимден жогору биздин эч мындай салыштырмалуу деле айтканга болбойт го, сейил. Жан менен, адамдын жан менен, баасыз жан менен анан кийимди салыштырмалуу албетте мүмкүн эмес. Жан дүйнөбүз өтө маанилүү, өтө мындай баасыз. Мынча миң доллар турат деп да айта албайбыз. Баа жеткисе. Баа жеткисе. Ошон үчүн ички дүйнөбүз качан бир тынчтыкка ээ болгондо, качан биз ички дүйнөбүздө эмне болсо дагы баары бир тынчтыкты жоготпогон гармония болсо, өзүбүзгө бир ишеним арта турган болсок, жашообуздун маңызын түшүнсөк, өзүбүз бул жерге эмне, кандай роль үчүн, кандай вазифа үчүн жаралганыбызды түшүнсөк, анда тышкы келбетибиз өзү эле жакшырышы мүмкүн. Көз алдыбызда кадимкидей башкача көрүнүшү мүмкүн, жүзүбүз аркылуу бир жарык көрүнүшү мүмкүн жана айтпайын эми кандай кийим кийсек да жараштуу болот деп, бирок өтө кымбаттуу, кымбат баалуу жана атайын бир кийим деле кереги жок. Таза тыкан, мындай бир тыкан дегенде түшүнүктүү эле болсо керек. Ошондой кийим, өзүбүзгө мындай жараштуу кийим кийип алсак деле бул бизге
жарашып калса анын канча сом экени маңыз болуп калат дегендей. Демек биринчи орунда жан дүйнө турат. Анан жарашыктуу тыккан таза кийинип алсаңыз, сонун жан дүйнөңүздүн абалы менен сырткы көрүнүшүңүз төп келип калса жаман эмес. Дагы бир суроо келиптир. Аябай маанилүү суроо экен. Менчи муну биз айтып кетишибиз керек го деп атам да. Азыр голосовой кетире албай жатам. Суроом түшүнүктүү болсун дедим эле. Аракет кылайын түшүндүрүүгө дептир. Азыр родовая карма деп курстар ачылып жатат. Ата тектен терс таасир болбош үчүн цепочканы үзүш керек деп да окутушат экен. Курандын сүрөлөрү бир нече ирет айтылып, ата журт, кайын журт жана башка окулат экен. Ушунун канчалык чындыгы бар деген суроо келиптир. Сен кандай дароо Биринчиден бүгүнкү курстардан эмне козу карындай жайнаган курстардан өтө абайлап ылгап, анткени бүгүн эл көп курстардын түпкү мотиви, түпкү ниети бул чын эле адамдарга жардам берүү эмес, акча табуунун бир жолу болуп калды да. Анан дагы бир нерсе бүгүнкү күндөгү биздин көйгөйлөрдү ата текке биякта айтылгандай оодара салуу, ошол жак күнөөлүү, анан мынтип койсо минтип калат экен, тигинтип койсо тигинтип калат экен деген нерселерден өтө абайласак. Бул оюнчук эмес. Бүгүнкү күндө мен жакында эле бир жолугушууну кичинекей чакан кафетерийге бир жолугушууга барып отурсам эле аябай бир мындай өттү ашыкча боенгон эми көзүң эмне үчүн ага көңүлүм бурулду, анткени аябай ашыкча бир жарашыксыз боенуп алган бир айым кирип калды да. Билбейм, ошон үчүн көңүлүм бурду. Анан бир бурчка барып отурду. Анын аркасынан эле бир официант болуп иштеп жумушунан чуркап келди окшойт да. Бир келин келди, фартугун чечпептир. Анан ойлоп койдум, ушу тегеректе бир жерде иштеп атып эле экөө жолуга калды окшойт деп божомол кылдым, эми билбейм бирок. Анан тигинин маңдайына отурду да экөө бирдей экен сүйлөштү. Анан тигил боенгон аял тигинин көзүн жумдуруп эле ошол жактан, мен эми психолог болгондуктан бир гипноз кыла баштады. Анан тиги көзүн жумуп отурат, тиги бирдекелерди сүйлөп коет, анан тиги көзүн ачпайт, мен улам карап коем ба, улам карап коем. Анан бир маалда анан баарынан мындай бир чети күлкүлүүсү, бир чети мындай ушунчалык кайдыгерлик, ал тигинин көзүн жумдуруп кой, өзү болсо жана меню жазылган тиги эмени китепчени барактап отурат да. Анан бир маалда тиги көзүн ачты, анан бир маалда кайра жумдурду, ошентип анан акчасын санап берип анан кетип калды. Анан тиги бир кофе алды да ичип алып чыгып кетти. Анан мен ошондо аябай мындай психолог катары, билесиңер, бүгүнкү күндө ушунчалык көп агым пайда болду, гештальт деп коет да, мындай адамдын жаратын ачат, азмаз эле бир курстарды окуй калып бирок кайра жапканды билбейт. Гипноздун бир техникасын үйрөнүп алат, бирок ал эмне үчүн керек экенин, негизи эле аны колдонуу канчалык коркунучтуу экенин, ал адамга терс таасир тийгизет экенин аңдабай эле эптеп эле акча табыштын амалы болуп эле ушундай адамдын жан дүйнөсүн ого бетер талкалагандар көп болуп атат да. Биздин мугалимибиз Зарежеде окуган, экөөбүз бир жерден окуган элек, ал бизге дайыма э монтип эмесин сөөмөйүн көзөп туруп адамдын жаны менен ойнобогула, анткени аны жаратуучу өзү ушунчалык кылдаттык менен өзү жараткан, өзү аяр, айга деген аяр мамиле керек. Силер эгер өзүңөр менен иштешпей туруп өзүңөрдүн кандайдыр бир жараттарыңар, таракандарыңар менен консультация кыла көрбөгүлө, себеби силер зыян алып келе аласыңар деп бизди катуу жооп бересиңер. Жооп анан качандыр бир кезде ошо кылган консультацияңар үчүн силер тыякка кудайдын алдына барганда жооп бересиңер деп кайра кайра баса белгилегени менин кулагыма консультация кылардын алдында жаңырып турат да. Анан мен дайыма о жаратканым, кудайым өзүң жетекте, ушул адамдын жанына зыян келтирип албасам экен, муну мен узарежеден да угам, ушул сен жараткан жанды бир бузуп албасам экен, ого бетер артык кылам деп атып тыртык кылып албасам экен деген мамиле кылганга аракет кылабыз да. Анан бул жерде карасаңар мындай курстар жөн эле жана гипно медитация, анан йога, анан буюрса биз бул жөнүндө өзүнчө программа пландаштырдык мунун
актуалдуулугун көрүп, бир саат токтолобуз, бирок биз буга бунун чындыгы бар деп айткыбыз келбейт да. Сиз да кошумчалап койсоңуз. Мен да кошулам, анткени чында эле бул абдан чоң жоопкерчилик. Жан дүйнөнү жабыркатып коюп, ого этер э, мына адам өзүнүн көйгөйү менен кайрылып аткан болсо, ал бир канча деңгээлде өзү эле кыйналып аткан абалда да, өтө мындай оор, өзүнө жагымсыз, керек болсо денеси менен сезип аткан абалда болуп турган болсо, анда биз ага жардам берүүдө кандай ыкманы колдонуп атабыз, эмне деген сөздү айтып атабыз, эмнеге аны үйрөтүп атабыз? Анткени билесиздерби, ушу жардамга муктаж адам келгенде кадимкидей жан дүйнөсүн чачып көп учурда көпчүлүгү, эгерде ошол адамга бир ишеним арткан болсо, ошол эле психолог, үй бүлөлүк консультант адамга келип өзүнүн көйгөйүн чечүү максаты менен келген болсо, анан өзүнүн ичин, ички дүйнөсүн баарын ачып ушундай деңгээлде иштеп атканга аракет кылып даяр болсо, анда ошол менен иштеген адис канчалык деңгээлде ошол ачып салган жүрөгү менен, ачып салган жан дүйнөсү менен кандай эмнени киргизип атат ошонун ичине, ушул маанилүү да. Ошон үчүн биз чынында эле бул абайласак, абайлап түшүнүп, мындай кайра эле электи колдонсок, анткени интернет азыр эч ким тыюу салбайт, каалаган адам каалаган учурда интернетте сааттап күндөп отургандар бар, анан баарын угуп алып, анан мээде бир түшүнүксүз фильтр керек азыр, ооба, каша деп коет го, түшүнүксүз жан дүйнөнү ого бетер жабыркаткан, туура эмес бир агымга киргизип салган, же бир өзүнүн максатын негативдүү жака бура турган ыкмаларды же маалыматты колдонуп алып, анан бир дагы ого бетер кыйналып калбаса экен биздин элибиз. Ошон үчүн ушул сыяктуу курстарга баргандан өтө алыс болуңуздар, сураныч. Бүгүн 21-чи кылым, жакшынакай психологдор бар, психиатрлар бар, анан келгиле мындай эме кылалычы, фильтрден өткөрүп, жети өлчөп биргесип, акыл ушул жагынан акылман бололучу. Жакшы тема көтөрөсүңөр алтындарым. Адамды кийимден тааныбайт. Жан дүйнөң таза болушу керек. Азыр ашыкча боёнушуп алышат. Өзүбүздүн сулуулугубуз деле жетет. 12 мүчөң бүтүн болсо Кудайга шүгүр. Окейди укса тарбия ушул жакта. Рахмат чоң деген. Сизге да чоң рахмат. Биздин угарманыбыз, биз бул жактан атыңызды эле айтпайбыз, бирок бизге атыңызды угуп койсоз, кайсы жерден чыгып атасыз, жаш кураңыз канчада, бизди тим эле эркелетип атканыңыз апамды эстеп кеттим. Алтындарым деп. Ооба, алтындарым деп. Азыркы учурда окуткандар аябай жайнап кетти дейт. Окутат, акчасын алып, андан кийин аягында башка окутканга өткөрүп берип коет, ошентип кийинкиге окуганга жолдомо деп коет дейт. Чындыгында абдан жакшы тактап окуйлу. Ушул тема тууралуу алып чыксаңар сонун болот. Алып чыгалы деп атабыз. Себеби биз баягы инста дүйнөсүндө дагы баракчабыз бар болгондуктан баягы карайсың да, анан карап кээде башыбызды чайкаган күндөрүбүз болот да. Негизи 2-3 айлык бир курсту бүтө коюп, же болбосо таптакыр эле психологияга тиешеси жок. Мисалы мен бир аябай көп аудиториядан акча алып иштеткен бир адамды билем, ким экенин айтпай эле коеюн, бирок медитация колдонот, жок эмне деди, гипно бирдеке колдонот экен, анан бирок өзү психолог эмес да, билими жок психологиялык, бирок ошого куюлуп барышат. Абайлагылачы, суранам, бул силердин жан дүйнөңөр дагы бир жолу айтам, оюнчук эмес да, оюнчук эмес, абайлагыла. Мен бул жерден бизге келгиле, биз туура уктабыз дегенден алысмын, ошентип ойлобогула. Бирок кимге барсаңар дагы аябай жакшы электен өткөрүп билип, диплому барбы, баары бир деле академиялык билим алган менен кыска курстарды, мындай серьезный эмес, ооба, олуттуу курстар бар, мен андан эметпейм, российский курстар бар олуттуу, ал жака мен ишеним арта алам, бир жылдык жок дегенде бир 9 айлык, андан кичинекейлерге өтө абайлаш керек. Эл менен, элдин жаны менен иштешкенге баардык эле психологдорго жол берилбейт. Себеби ал өзү супервизиядан өтүш керек, анан бир эме болот да, сен эми адамдар менен иштегенге даярсың деп уруксат берилет кадимкидей. Кээ бирөө жөн эле мугалим психолог боло алышат,
Демек абайлагыла, негизи өзүңөргө курс тандаганда, адис тандаганда өтө сергек болгула да. Кошумча айтсам болобу сен? Ооба да. Ушул темадан алыс кете элек да, азыр мугалим деп да калбадым. Мугалим деген сөз бир ойго дароо бир нерсени эстеп кеттим да. Азыркы учурда деги эле өзүңөр оккан учурда эстесеңер, анан бүгүнкү күндө мугалимдерди байкап көрсөңөр, мугалим бул педагог. Педагог бул эме деп да которулат да, колунан эрештип бараткан адис да, баланын колунан эрештип бараткан адис, жетелеп. Бул эмнени билдирет? Бул бирок мындай тарбиячы деп мурун Ош союз учурунда биз окуп жүргөндө, мен өзүм институтта окуп жүргөндө тарбиячы деп ушундай которулат деп айтчу эле да. Бирок карап көрсөк, мугалим, педагог бүгүнкү күндө башка нерсеси аныкталганда, бул билим бере турган, билим өткөрүп бере турган адис. 45 бала, 30, айырмасы жок 25 бала, канча бала бир класста отурган болсо, ошол ар бир балага өз керектүү билимди өткөрүп, анан 45 мүнөттүн ичинде кайра балдардан кайтарым пикирди алып, ошол результатын эмнени түшүндү бала, бүгүнкү математикадагы эсептерди түшүндүбү же бир задачаны түшүндүбү, ошону текшерүү, билим берүү жана билимдин результатын көрүү. А негизи союз учурунда мугалимдер эмнеге, аларга эмне кандай талап коюлган? Силер тарбиячысыңар, тарбиялагыла, билим бергиле жана тарбиялагыла деп. Бирок мугалим бүгүнкү күндө мугалимге бул такыр мүмкүн эмес да, анткени тарбиячы болом деп атып тынч акырын отургула, уккула мени деп атып эле бир канча убактысы кетет да. Ошон үчүн мугалим эки нерсени тең бир деңгээлде аткара албаган үчүн конфликт болуп атат өзү менен өзү. Мен же мен тарбиячы эмесмин, же билимимди жакшы өткөрүп бара албайм деп. Ошон үчүн бул жерде педагогтор үйрөнүп атканда, институтта окуп атканда, алар ошол эсеп чыгарганды, балдарга билимди кантип, орус тил болобу, англис тил болобу, кайсы жана башкы мектеп, начальная школа, ошол мугалимдин эмесин адис болом деп үйрөнүп атам деген мугалимдер ошол өздөрүн предметный, тематический гана жагын өтөт да. Анан педагогтор психологтор эмес. Ошон үчүн балдар менен көп бүгүнкү күндө келишпестиктер бар, көп жаалаптар бар. Такай угарманыңар Сайрагүл эжеңер дептир. Рахмат Сайрагүл эжеңебиз, сизге ден соолук. Сиздерге рахмат, угуп өзүңүздүн оюңузду айтып туруңуздар, бизге бул абдан маанилүү. Так, кийинки суроого өтөлү. Негизи сиз дагы сурооңуз болсо, ардактуу угарманыбыз, жазыңыз. Мен кийинки суроо, мен таарынган адамдарды кечирем дейт. Саламатсыңарбы дептир. Жолуксам жакшы саламдашып, чын жүрөктөн сүйлөшүп коем, бирок кайра ишенип мурдагыдай мамиле түзгүм келбей калат дейт. Алар жакындаганды, иштешкенди каалашат, мен игнор кылам. Ошондо толук кечирбей калган боломбу, билбейм дептир. Мындай таарынган адамдарды кечирем дептир, бирок мурункудай ишеним артып мамиле түзгүм келбей калат, кайра иштешип жакындашкым келбей калат. Ошондо мен вроде кечирдим деп ойлоп атам, бирок ошо жакын иштешким келбей калгандыктан мен аларды кечирбей эле, дагы деле кечире элекминби деген шектенүү болот экен да. Ошондо толук кечирим деген бул эмне? Кайра эле ишеним артып иштеш керекпи, же чын эле ишенимден чыккан кишиге кечирдим, бирок мурункудай иштеше албайм деген туура эле позициябы да? Сабак алган, сабак алган, анткени тажрыйбага ээ болуп калгансыз. Эме болуп атат да, ишенимден чыгып атат да. Ишенимден чыгып аткан абал негизи кудай сактасын дегендей ишенимден, бирөөнүн ишенимден чыгып калган жаман эле, жаман эле нерсе да. Дагы ачык айта турган болсо бирөө, сен сага ишене албайм, кечирип кой, сен мындай кылгансың десе, бул албетте оор эле угулса керек да. Чыныгы чыныгы кечирген адам жолукса да, жолукпаса да, иштешсе да, иштешпесе да, тиги эле адамга уже мындай реакциясы болбош керек да. Мейли, хорошо, мен кечиргем, бирок мындай кылганыңа эмкиде мен буга жол бербейм, же дагы деле ошондой кылып коюшу мүмкүн деп мындай күтүп алуу эмес да. Мен ишендим, кечирдим, эми мындан ары аябай мындай экөөбүздүн мамилебиз аябай жакшы болуп кетет деген нерсе эмес. Эмне дегенде сиз бир тарап
катуу өзүңүз менен иштеп аткан болсоз, тигил сиз кечирген адам, сизге туура эмес мамиле кылган адам ал өзү менен иштебесе керек да. Демек, сиз андан күтүп албаңыз да. Эгер де аракет кылыңыз, ар бир адам менен негизи биз ар бир ким болбосун, кошунабызбы, унада кетип бараткан пассажирларбы, үйдөгү жакындарыбызбы, ким болбосун, баары менен тынчтыкта болгонго аракет кылганга туура кыла. Аракет кылуу бул абдан жакшы. Ар бир адам менен мүмкүн болсо. Эгер де мүмкүн болбой жатса, ал тараптан болбой атса, сиз тараптан болгон аракетти кылып келген болсок, бирок адам болбой эле сизге каршы чыгып, туура эмес, мурункой эле деңгээлин көрсөтүп аткан болсо, анда муну тим эле койсоз болот. Эң маанилүүсү сиз өзүңүз өзгөргөнгө аракет кылыңыз. Мисалы мындай болуп атат да. Сен балдарыңды бүгө бирөөнө ишенип тапшырып карап тургулачы деп кеттиң. Анан эле сен билип калдың, ал балдарыңды сен жокто тим эле былчылдатып сабап аткан. Сен аны кечиресиң, бирок мурункудай балдарыңды ишенип калтырып кетпейсиң да. Ооба. Кечирдим, кое бердим, жамандыкка алабайм, бирок балдарымды мурункудай сага ишенип тапшыра албайм. Менчи бул нормалдуу эле көрүнүш, э? Тынчтыкта болосуң, ага жамандыкка алабайсың, аны кое бересиң, кечиресиң, бирок мурункудай ишеним арта албайм. Же жаңыламбы? Жок, туура эле. Мындайча айтканда, сен аз менин төрүмдө отурбайсың мурункудай, э? Образдуу айтканда, сен менин коридорумда ордуң. Дегендей да. Жүрөгүмө. Жүрөгүмө киргизип алам. Ооба, деген сыяктуу. Эми индивидуалдуу караш керек, э? Биз азыр ситуацияны билген жокпуз мындай. Ошондуктан сиз менен эгер жеке сүйлөшсөк, анда дагы кененирээк белгилүү болмок. Азыр балким бир тыным алалы, э? Анан суроолорду андан ары улантабыз. Сиз дагы суроо бергенге мүмкүнчүлүгүңүз бар. 91-19-19 сандары түз байланыш. Десем WhatsApp'ка бир нерсе келип калыптыр, окуп көрөлчү. Узар эже, сейил эже акырын, уккулуктуу сүйлөйсүздөр го. Мен ушундай сүйлөгүм келип үйрөнүп баштадым балдарыма тонумду акырындатып дейт. Демек биз тонубуз менен да. Биз катуу эле сүйлөп аткандай. Негизи мен ушуну көп жолуктум да. Узар эжени мен дайыма эле айтам, сиздин деги тонуңуз көтөрүлгөн учур болобу деп. Көп жылдан бери эле айтам, канча жыл таанысам, бирок мен катуу эле сүйлөгөндөй сезилем, бирок мага көптөр акырын сүйлөйсүң деп айтканда мен таң калам да. Анан биз кубанычтабыз, биздин тонубуздан дагы сабак алып атсаңар анда жакшы. Балдарыңызга тонуңузду акырындатып атканыңызга аябай сонун бул. Жакшы адатты сиңирип атыптырсыз. Негизи балдарга тон көтөрбөй эле акырын эле түшүндүрсө алар деген адам кулагы угат, жакшы угат, аябай түшүнөт да. Негизи тон көтөргөндө баланын, негизи эле адам баласынын мээсинде баланыкы дагы защитный механизм иштейт экен дагы, мээ блокко түшүп калат экен. Мен ушуну окуганда аябай таң калгам да. Анан мээ блокко түшүп калганда жана телефон блокировать этип коесузго, андан аркы сиз сүйлөгөн сөздөрдү кабыл албайт экен. Ошондуктан балдарга тонду көтөрүп сүйлөгөндөн эч майнап чыкпайт апалар. Балдар кичинекей чагында мындай деген тарбиянын үстүнө иштеп атып мындай деген ойду окугам да. Балаңардын кулагы жакшы уккан болсо, анда балаңардын кулагы нормалдуу уккандай кылып эле сүйлөгүлө депчи. Эгерде балдарыңардын кулагы жакшы укпай, доктурга алып барган кийин бир проблема, бир мындай лечение кылыш керек, жакшы укпайт десе, анда тонуңарды жогорураак көтөрсөңөр болот деп. Демек кээде биз ойлойбуз да, балдар укпайт деп анан кыйкырсак угат дейбиз да, э? Бирок бул чынында эле биз кыйкырган сайын балдар ошо кыйкырыкка көнөт дагы, анан бир күнү тамагыбыз ооргуча кыйкырсак да ошондо да укпай калышы мүмкүн. Анан кээде эмнетет да, ай апам кыйкыра берет дешет, э? Ооба. Кыйкыра берет бул. Көнгөн. Көнгөн. Баягы эле кыйкырыгы да деп калат да. Ошондуктан анан силер таң каласыңар да, эмне эле болуп атат деп. Ошондуктан сонун кубанычтабыз. Ушул нерсе сизге адатка айлансын. Кеттик анда, бакытым сен, Малика Дина дейт. Yeah.
Aşar, can dünyanın darısı, bergen geneşlerden barısı. Aşar berüsü, meni tüyü jok terem oydan arıldıp, dosun qatarı geneş beret. Usunundan jazba, Aşar. Akırkı bir sorogu uakt kaldı okşoydu. WhatsApp'a kak raz bir soru gelip kalıptır, jetişip kalası de oyluyum. Kaldıңыз деп ойлойм, аз окуп көрөйүн. Жакында улуус эксперт ушул куракта ар нерсени анализдейт дейт. 102 чалыптыр, ууруларды ушул номерге чалса кармайт экен деп. Көрсө ага чейин мультик көрүптүр уурдаган балдар жөнүндө. Байланыш болбогонун түшүндүм, телефонум карап, бирок номер турат 102. Андан кийин башымды кармап, түшүндүрбөгөнүмө өкүндүм. Андан кийин айттым 102 номер, 103 номер эмнени түшүндүрөрүн дейт. Бул деген кайсы мен кичине түшүнбөй калдым, бирок жана тон жөнүндө жазган угарманыбыз жазыптыр. Жакында улуубуз эксперт уулу баягы эсиңиздеби? Бир улуубуз эксперт топту жарып көрүптүр деп айтпады беле. Ал деген 102 чалып көрүптүр да. Ушул 102 чалса ууруларды кармайт экен деп. Анан көрсө ошо мультиктен көрүп алып дейт. Чалган экен, анан ошондон кийин түшүндүрүп бердим 102-103 эмне экенин деген экен. Мындай мультиктегидей эле жашоону элестеткен го э. Бирок аны дагы эксперимент кылып көрүптүр да, чалса эмне болот, ким жооп берет дегендей. Бир чети жакшы, түшүндүрбөгөнүңүзгө өкүнүп, анан кайра түшүндүрүп берим деген турбайсызбы? Ооба, негизи биз балдарга көп учурда сураса жаман болот, не болот десе, мен айтпадымбы, чалба дедим, чалба деп коебуз да. А мисалы сиздей болуп деген аякта деген милиционерлер иштейт, жөн эле чала бербеш керек, олуттуу учурда гана чалыш керек. 103 болсо бул скорая, тез жардам, аяк ооруганда, аябай катуу ооруп атканда чалат, жөн эле ооруганда өзүң барышың керек деп түшүндүрүп бергенде, чалба дедимби, чалба эмес, түшүндүрүп бергенде бала дагы мындай инсан катары бааланып атканын, ушундай жоопко татыктуу экенин баары бир мындай көмүскө сезими менен сезет да. Ошондуктан балдарыбыздын суроолоруна мага билбейм, орус улутунда кээде жолдон мындай байкоо салып каласың го э, кичинекей балдарына сүйлөшүп, ар бир нерсени түшүндүрүп айтып берип атканы угуп, аябай суктанып коем да. Негизи ушул улуттун ушул жеринен
көп күчтүү экенин байкайм баарыбир. Албетте бул түшүндүрбөйт, биздин элибизде антип түшүндүрүп бергендер жок дегенде, бирок баарыбир деле көп пайызы балдарына аябай убакыт бөлүп, ар бир нерсени түшүндүрүп бергенин байкап калам. Анан биз башка улуттун жакшы жактарын үйрөнсөк эмнеге болбосун? Чет элдиктер да аябай түшүндүрүп беришет. Бал кичинекей балдарга бала деген баладай башы көз чарадай эмне кыласың дебейт да, кичинекей балдарга дагы чоң киши менен сүйлөшкөндөй сүйлөшөт. Эмнеге ачуланып атса, эмнеге ачуланып атасың деп, эмне сени капа кылып атат деп кадимкидей маектешет. Эмнеге ыйлап атасың, ушундай болдубу, бул ыйлай турган эмне, ушун эмнесине ыйлап атасың да биздечи мисалы. Ушундай ыйлай турган нерсеби жок, бул баланын кайгысына, кайгысынын тоотпо, кичирейтүү этибарга албоо болуп калат да. Анан бала ошол ан сайын бизге ачылгысы келбей, ай мени баары баалашпайт, мен сезим менен эсептешпейт деген түшүнүк жаралбаш үчүн бизге кичинекей эле кайгы болуп көрүнүп атса да, ал баланын жашы үчүн ал аябай чоң кайгы да. Ошондуктан балдарыбыздын эмоцияларын олуттуу кабыл алганды үйрөнөлү деп бала тарбиясына кирип кеттик. Ушул сонун сөз менен бүгүнкү эфирди аяктайбыз. Балдарыбызга эринбей, чоңдор, чоң адамдарга да эринбей убакыт бөлүп түшүндүрөлү баарын. Кээде чоң адамдарга деле түшүндүргүбүз келбейт да, ой сен баары бир түшүнбөйсүң деп коебуз. Бирок түшүнөт, түшүнгүсү келген адам түшүнөт. Анда саламатта калыңыздар. Буюрса кийинки жумада ушул эле күнү, 4-чү күнү кечки саат 18:00 кайрадан жолугушабыз. Окей радиосунан алыстабаңыздар, анткени Сайра Гүл эжекебиз жазып кеткендей, чындыгында биздин радиобуздун эң биринчи баалуулугу бул үй бүлөнү сактоо. Эгер сиздин дагы баалуулугуңуз үй бүлө болсо, анда сиз өз дарегиндесиз. Саламатта калыңыздар, кызматыңыздарда Узара Мамытова жана мен Сейил Калдыбаева болдук. Кайрадан үн алышканча.